менин аркамда турган Camry 2020 экен, болгону 4700 доллардан башталат экен тогондор. Alhamdulillah, келип алдык, бардыгы суу тогондор. Мен дагы бизнес такси заказ кылдым эле, адашып муну жака чыгып алыптыр. Мен ылдыйдан күтүрөм. Ассалам алейкум. Тогондор, ассалам алейкум. Урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн буйурса 27-чи число, 11-чи ай 2023 жыл Дубай убактысы боюнча эртең менен саат 10:30. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Дубайдан жалпыңыздарга салам айтабыз. Кудайга шүгүр, эсен аман келип алдык. Бул жакта балдар тосуп алды. Алла ыраазы болсун. Анан буйурса азыр ушул бир аукцион, бүгүн кечинде аукцион боло турган бир стоянкадабыз. Видеонун комментарийге чөсүздөр. Nur Auto Dubai WhatsApp группабызга кошулуңуздар. Эгерде Дубайдан машина заказ кылабыз десеңиздер, колдон келишинче мындай буга чейин Кореядан алдырып аттым. Анча-мынча нюанстар болуп атты. Бул жака келгенимдин бирден бир себеби ушул Дубайдан дагы машина тартып бербейсиңби деп аябай акыркы убакта көп сурап аттыңыздар. Атай, ошон үчүн визаны ачтырдык. Буюрса бул жакта балдар визаны ачтырып берди, келдик. Бул балдар менен иштешебиз. Буюрса анан машина заказ боюнча кеңири байланышка чыга бересиздер. Өзүмө карагандай колдон келишинче мындай жеңил карфакстар менен карап алып бергенге аракет кылабыз. Колубуздан келишинче анан перепродажага, өзүңүздөр айдаганга, подаркага, жаңы жылга чейин жаңы автоуну алуу болуп калыңыздар. Буюрса мына мен аркамда турган Camry 2020 экен, болгону 4700 доллардан башталат экен тогондор. Азыр сеналарын көрүп алып, мен биринчи жолу мындай сенаны көргөнгө эми 4700 доллардан башталат, где-то бир 10, 11, 12ге чейин ойнолот экен камерлер. Анан бул жакта ушул машина менен иштеп жүргөн балдар чыкырган, алардан 1-2 күн бир аз опыт топтоп, эми машина боюнча кудайга шүгүр түшүнүгүбүз жакшы эле. Эми ошондой болсо деле бул жакта кичине ар жак бери жакты байкап туруп, анан буюрса бир 1-2 күндөн кийин анан заказдар кудайга шүгүр бар. Ошолорду анан оюнай баштайбыз, машинелерди таап берип, жакшылап көргөзүп, машинелер боюнча анан бул жерде азыр мен өзүм көрүп атам, баягы өлүп калган машинелерди мактап сактап тартып атат. Анан мага бул машинелер, ал адамдар тарткан машинелер жакпайт чынын айтканда. Эми баягы мындай да, негизи Кыргызстанда негизи эле машина менен машина заказ кылган адам мындай абадан акча таппайт да. Баардыгы кашыктап чогултат, баардыгыбыз кашыктап чогултабыз. Анан мээнет кылып машинелүү болуп калайын, же машине менен иштейин, же болбосо подарка кылайын деп ушинтип заказ кылат. Анан бул жактан дагы эми жакшы машинелерди алып бергенге аракет кылыш керек, эптеп эле пихать этпеш керек. Мен ошол өзүмдүн көзүм менен көрүп, ушул түшүнүгүм барынча жакшы машинелерди алып берейин деп атайын өзүм келдим. Себеби Корея менен иштешкенде баягы видеодогудай машинелер чыкпай атты. Ошон үчүн ал жакта мен ушул бир ишенген 1-2 эле адамым калган. Азыр только ошолор менен иштешебиз. Эми буюрса анан ал жакта буюрса Эмил, мен өзүмдүн иним Эмилге өткөрүп берем. Кореядан заказ боюнча ошол Эмил иниме кайрыла бересиздер. Ошо WhatsApp группада, WhatsApp биринчи группада, экинчи группада буюрса ошол Эмил иним ошо жактан корейский машинелер боюнча иштешет. Заказ боюнча анан суроолор болсо мага байланышка чыга бересиздер. Анча-мынча түшүнбөгөн нерселериңиздер болсо колдон келишинче айтып деп түшүндүргөнгө аракет кылабыз тогондор. Ошол эми пока ушу менен бир аз Дубайга 1-2 күн сиңгичек ушу менен токтотуп турабыз. Буюрса анан кечинде дагы может видео кылып калабыз тугандар. Подписаться болуп коюңуздар, коңгуроочону басып коюңуздар тугандар. Эгерде тааныштарыңыздар Дубайдан машина заказ кылам дей турган болсо, кеңири байланышка чыга бересиз, чыга берсе болот. Биз Дубайдабыз иншалла.